Эки катын алам деп жүрөт. Жеке келдик, абдан сонун оозачы болуп атат. Биринчи Аман акаман баштайын. Аман ака, бүгүн Кекеевке келдиңиз. Кандай тамактарды жедиңиз? Биринчиден, Кекеев өзү менин маңдайымда отурат. Мына аш келди, аш эле беш бармак кирди. Баарыңарга эт жана жакшылык. Жакшылык. Улан акама, Улан ака, биринчи машинабыз кут болсун, ака, жугуштуу болсун. Мага жакканы баардыгын жасалган эт, сонун даамдуу брискет. Бирок мына эки адамга келди эле, мен кичине эле жедим, мынанын баарын Аман ака жеп койду. Полный мына сөөктөр баардыгы. Аман ака ачка келген, бүт жеп. Мен аш менен эле беш бармак жеп калдым, этти Аман ака уруп койду. Жакшы, кичине ооз тийип калдым. Андай эле, анан кийин Кекеев деп, жанагы фамилия Кекейдин деген менен өзү жөнөкөй экен да анан. Кекеев экен, а? Иманкул акам экөөбүзгө калемпир жакты, башкача экен калемпир. Макулдап атпайбызбы? Уяктан разрешение алуудан эки катын деп чыгып атпаймынбы. Кекеев жөнүндө сүйлөшүп аттык эле, а неме, мага жакканы ушул счёт келбегени жакты мага. Бүгүн баары бесплатный экенбиз. Эрлан да. Суроо барбы же айта берейинби? Алардын кадамы аябай көп болуп, ушул жерде дайыма кыргызча бир даамсыз жүрө берели. Чоң рахмат. Гамбургер жагат да сизге, туурабы? Гамбургерин I love you. Русский знаешь? Да, знаешь. Какую школу окончил или закончил? Я пять школ окончил. Не Да, эле? тебе интересно? Кекеев любишь? Кикеева, я только сегодня с ним познакомился, но его блюдо люблю, да. Маль, спасибо. Маль, пока, до свидания. Аябай сүйүнүп, мындай неме дасторкон көрбөгөнгө жаныбыз. Ушундай бизге окшогон бейбечелерди колдосоңуз, эми Кудай колдосун. Мына бүгүн мындай өмүрү эт көрбөгөн адам Аманды алып келипсиң. Имашты алып келипсиң, мындай жерде отуруп жүрбөгөн. Биз мына Биздин рубрика бүттү. Буга чейин деле канчалаган инсандарга кайрымдуулук кылып, оозачылык кылып жүрөсүң. Ишиңе ийгилик болсун, а. Сиздерге да чоң рахмат.